Ош мамлекеттик университети өзгөчө макамга ээ болгондон тартып, улуттук деңгээлден жогору көтөрүлүп, эл аралык мейкиндикте өзүнүн рейтингин аныктоого, далилдөөгө бел байлады. Бул багытта бир нече иш-аракеттер бүгүнкү күндө кызуу жүрүп атат, жыйынтыктар да бар. Бүгүн биз мына ушул теманы талкуулайбыз. Тагыраагы университеттин сырткы байланыштары боюнча. Ош мамлекеттик университетинин тышкы байланыштар боюнча проректору, доцент Курсантбек Аттокуров агай биздин суроолорго жооп берет. Куш келипсиз агай. Курсантбек Шарабидинович, мына сөздүн башында эле сиздин тармагыңыз бүгүнкү күндө университеттин өтө маанилүү тармак экенин белгилеп өттүк. Кыскача ушу бүгүнкү абал боюнча бир обзордук маалымат берип кетсеңиз. Рахмат. Эми мына азыр жогоруда өзүң айткандай, Ош мамлекеттик университети өзгөчө макамга ээ болгондон баштап биздин тышкы байланыштар боюнча ошо проректорго караган эл аралык байланыштар борбору, анан чет тилдер борбору, эки чоң борбор бар да. Бул эл аралык байланыштар борбору 1996 жылдан баштап иштеп келе жатат. Ал эми чет тилдер борбору бул 2 жыл болду түзүлгөнүнө. Эл аралык байланыштар борборунда негизинен төмөндөгүдөй иш-чараларды аткарабыз да биз. Мына бул чет элдик окуу жайлар, ата мекендик окуу жайлар менен өнөктөштүктөрдү орнотуу, кызматташтык келишимдерди түзүү, эл аралык мамилелерди өркүндөтүү, жана ошондой эле окутуучулар менен студенттерди кыска, узак, сырткы, ички мамилдүүлүктөргө жөнөтүү жана уюштуруу, ошондой эле өнөктөш окуу жайлар менен биргеликте консорциумдарды түзүп, эл аралык илимий проекттерди ишке ашыруу, эл аралык форумдарды, конференцияларды, семинарларды, анан жайкы, кышкы каникулдарды уюштуруп, анан студенттерди ошого катыштыруу, ошо биздин эң негизги багыттарыбыздын бири. Анан бүгүнкү күндө ошо Ош мамлекеттик университетинде биздин университет 50-ге жакын өлкөлөрдүн, айрыкча Европа, Америка, Азия, Орто Азиянын эң алдыңкы университеттери менен биздин келишимдерибиз бар. Ушул ал келишимдердин саны бүгүнкү күндө 400-ге жакындап, 400дөн дагы ашты десек болот да. Мына ошол университеттерге биздин окутуучуларыбыз тажрыйба алмашуу максатында стажировкаларга түрдүү, студенттерибиз академиялык мамилдүүлүктөргө барып келип атышат. Ушул жерде мына абдан жакшы статистиканы айтып кеттиңиз. 400дөй бул аз эмес да, жакшы эле көрсөткүч деп ойлойм. Анан биринчи мына студенттер үчүн ушу сырттан билим алат элем, ошол академиялык мамилдүүлүктүн алкагында чет өлкөгө чыгып бир билимди тереңдетип келсем деген студенттер үчүн кандай талаптар коюлган? Алар кантип ошол программага кошула алат? Биз атайы ушул программалардын негизинде баягы келишимдерибиз бар да, ошо келишимдердин негизинде академиялык мамилдүүлүккө жөнөтүп атканда ошол студенттерге жарыялар келет бизге. Келгенде биз анын баардыгын деканаттарга жиберебиз. Деканаттар өздөрү ошол окуган окуусуна карап, ошол жерден балдарын топтоп, анан биз акыркы мезгилдерде тарбиясына карап дагы, анан эң негизгиси ошо ата-энелердин дагы жоопкерчилиги болот. Ошо ата-энелердин дагы мындай немеси сөзсүз керек болот. Ошолор менен биргеликте бизге эл аралык байланыштар бөлүмүнө келип, анан ошол жерден конкурстан өтүп, анан биз жөнөтөбүз. Мына бүгүнкү күндө бул айрыкча Erasmus Plus программасынын негизинде бул Евросоюздун гранттары аркылуу каржыланат да. Ошол аркылуу биздин студенттерибиз, айрыкча окутуучуларыбыз Европанын эң алдыңкы өлкөлөрүнө барып
ушул стажировкалардан, тажрыйба алмашуулардан, академиялык мобилдүүлүктөрдөн өтүп келатат да. Мисалы Италиядан, Франциянын Пуатье деген университеттеринен, Германиядан, андан кийин өтө көп академиялык мобилдүүлүк бул биздин Өзбекстан Республикасы менен Казакстан Республикасы. Ал өзүбүздүн эң жакынкы коңшу. Ушул эки өлкөлөрдө академиялык мобилдүүлүктөр жакшы жолго коюлду деп айтсам жаңылышпаймын да. Ал Өзбекстандын бүгүнкү күндө биздин Ош мамлекеттик университети менен 85тен ашык университеттери менен биздин келишимдерибиз бар. Анан бир жылда мен 2023-24 жыл окуу жылындагы эле бир мисалды айтсам, бир жылда бизден ошо Ош мамлекеттик университетинен академиялык мобилдүүлүккө 1000ден ашык студенттерибиз барып келет. 500ден 700гө жакын ошо окутуучуларыбыз тажрыйба алмашуу багытында ошо Европага, Казакстанга, Казакстандан ЭНУ же болбосо улуттук Евразиялык университети бар. Ал биз менен абдан жакшы кызматташтыкты көрсөтүп келе жатат. Көп жылдан бери биз бир жылда 100гө жакын студенттерибиз ошол академиялык мобилдүүлүк менен ошол университетке барып, бир семестрге же болбосо бир жылга чейин өтүп келип атышат. Ага жана жогоруда айтып кеттиңиз, мугалимдер да ушундай академиялык программанын алкагында чыгат деп. Аларга кандай талаптар коюлат? Каалаган эле мугалим чыгып келе алабы же кайсы бир шарттарды аткарыш керекпи? Бул көбүнчө Евросоюздун программасынын негизинде, Erasmus Plus программасынын негизинде бул Евросоюз каржылаган гранттар негизинен булар көбүнчө проекттер аркылуу болот да. Мисалы, биздин Ош мамлекеттик университетинде ошол Евросоюз грант, Евросоюздун программалары, Erasmus Plus'тун, Евросоюздун программалары аркылуу каржыланган өтө көптөгөн долбоорлор бар да. Мисалы, Кермеду, ЭПКА, Берека дегендер, Туториал, Гармони, Гринкейджи деген ушундай долбоорлор бар. Ошол долбоорлордун алкагында булар, ошол окутуучулар көбүнчө ошол долбоорлордун алкагында барып келип атышат. Ошол долбоор менен кызматташкан мугалимдерге артыкчылык берилет экен да, ошолордун чыгып келишине. Негизинен көбүнчө Европа мамлекеттерине ошол тажрыйбаларды алмашуу боюнча бул илимий тажрыйбалар болот көбүнчө. Буларга ошол долбоорлорду утуп алган Евросоюздан ошол окутуучулар гана негизинен барып келгенге мындай шарт түзүлөт. Жакшы экен агай. Университетибизде бүгүнкү күндө ошо эл аралык кызматташуу натыйжасында кандай долбоорлор жүрүп атат, ишке ашып атат? Мен азыр жогоруда айтып кеткендей, университетибизде абдан мындай өтө көптөгөн бир 10дон ашык долбоорлор, жогоруда мен айтып кеткендей, булар Евросоюздун грантынын алкагында аткарылып атат. Көбүнчө мына ошол долбоорлордун негизинде биздин Ош мамлекеттик университетинде бүгүнкү күндө бир нече жаңы типтеги лабораториялар ачылды. Жана ошондой эле бир нече жаңы адистиктер ачылды да. Мисалы, саламаттыкты сактоодогу менеджмент деген мына ушундай адистиктер ачылып, бүгүнкү күндө алар жемишин берип жатат. Акыркы мезгилдерде, 2024 жылдары Ош мамлекеттик университетинде болуп көрбөгөндө өтө чоң ушундай эл аралык долбоорлор иштеп атат. Бул Кытайдын белгилүү бир компаниясы бар, Jiangsu Hubo Robotics деген. Бул компания менен Ош мамлекеттик университети биргелешип бир борбор түздү. Робототехникаларды өздөштүрүү боюнча. Булардын жалпы суммасы 7 миллионду түзөт. 7 миллион долларды түзөт да. Мына ошол робототехникалар
арда үйрөтүү боюнча азыр ушул борбордо биринчи атай адистиктер ачылды. Ошол адистиктер биринчи курстар бүгүнкү күндө окуп атат. Алар экинчи курс болгондо Кытай Эл Республикасынын ошол эң алдыңкы заводдорунан барып практикаларды өтөп келүүгө мүмкүнчүлүк ачылды да. Мындай мүмкүнчүлүк бул Орто Азиянын бир дагы университеттеринде жок. Менин билишим боюнча. Экинчи дагы бир чоң долбоор азыр иштеп эми иштей баштады. Кол коюлуп, өкмөттөн бардык керектүү документтердин бардыгы тастыкталды. Бул Япониянын Токио медициналык университети менен Ош мамлекеттик университети биргелешкен ошо келишимдерди түзүп, ал ошол абанын булганышын изилдөө деген борбор түзүлдү. Түзүлүп, бул борбордун жалпы суммасы $5 миллион түзөт. Мына эки жолу Ош мамлекеттик университетинде ошо Япониядан келген өкүлдөр менен эки жолу бизде жолугушуулар болду. Мына булар дагы ушу жакын арада иштей баштайт. Андан кийин дагы бир биздин мына баарыбызга эле белгилүү Өзгөн районунун Куршап Жалпакташ айыл өкмөтүнүн бир 300 гектар жери мындан бир 5-10 жыл мурун көчкү басып, жараксыз жерге айланып калган, жер аябай деградация болуп кеткен да. Ошолорду калыбына келтирүү боюнча Курбуташ Токой деген атай илимий өндүрүштүк долбоор иштелип чыгып, Ош мамлекеттик университети тарабынан. Мына бүгүнкү күндө ошол көчүп кеткен жердин 100 гектар жери тосмолонуп, ага түрдүү дарактардын, бадалдардын, жарым бадалдардын, чөптөрдүн, айрыкча дары өсүмдүктөрдүн өтө көптөгөн түрлөрү эгилип бүттү да. Буга негизинен ошол табиаттануу факультеттеринде окуган биологдор, экологдор, медициналык колледждин студенттери дагы барып кол кабыш көрсөттү. Буларды бардык массалык маалымат каражаттарында чагылдырылып турулду. Мына сиз санап кеткен азыркы 3 чоң проект бул биздин ошол аймактагы чоң көйгөйлөрдү чечүүгө салым кошот экен да. Ошол эле маалымат технологиясы адистерин чыгарууга, ошол эле экологиялык көйгөйлөрдү чечүүгө, абанын булганышы дегендейчи. Мындан сырткары жана биздин кызматкерлердин кесиптик жөндөмдүүлүгүн арттыруу, балким алардын мугалимдик кесип чеберчилигин же тил билүү чеберчилигин өнүктүрүү багытында да долбоорлор болсо керек дейм да. Ошол жөнүндө да айтсаңыз. Бизде ушул жалпы тышкы байланыштар, мен башында айтып кеткендей, чет тилдер дагы биздин борборубуз бар да. Бул дагы мына 2 жылдын жүзү болду уюшулганына. Мында ушу Ош мамлекеттик университетинин өзүндө бир канчалаган фонддор бар да. Анан бир канча борборлор бар. Бирок мына ушул борборлордун бардыгы ошол факультеттердин базасында ачылгандагы бирдиктүү бир система башкаруу болгон эмес. Ошон үчүн биз атай ошол тышкы байланыштар өзүбүз колго алып, ректор ушундай бизге тапшырма койду, ошол борборлорду, фонддорду өнүктүрүү боюнча. Мына бүгүнкү күндө ошол бизде биздин филология, баштагы филология факультетинде, азыркы институтта өзбек тили жана анын маданиятын өнүктүрүү деген Ташкенттеги Алишер Набай университетинин, Тилдер университетинин борбору ачылды да. Биз ошондой эле борборду ошол Ташкенттеги Алишер Набай атындагы Тилдер университетине кыргыз тили жана аны өнүктүрүү деген борборду ачып, биз кыргыз тилин, анын маданиятын биз Ташкент шаарында, Өзбекстан Республикасында дагы өнүктүрүп келатабыз да. Мына ушу борборлордун ачылышында министрлер
келди, эки өлкөнүн министрлери келди, консулдар барышты, посолдор келип өздөрү көрүп атышып, бүгүнкү күндө абдан ийгиликтүү иштеп атат да. Айрыкча биздин ушул академиялык мобилдүүлүктөрдү ишке ашырууда ушул борборлор эң негизги күч кубат берүүчү мындай бөлүк экендиги мындай көрүнүп калды да. Андан кийин ушундай эле борбор биздин жакшы кызматташып келе жаткан Казакстан Астанадагы, ошо Казакстан Республикасынын Астана шаарындагы кыргыз тили жана маданиятын өнүктүрүү деген ошо улуттук Евразиялык университеттин өзүндө мына быйыл ачып келдик. Быйыл ачып келип, бүгүнкү күндө ал дагы өтө ийгиликтүү, жемиштүү иштеп атат. Себеби ошол улуттук Евразиялык университетте биздин 100дөн ашык студенттерибиз академиялык мобилдүүлүктө, 10дон ашык окутуучуларыбыз илимий стажировкаларда ошол жерде эмгек кылып жүрүшөт да. Мына ошолор дагы ошо биздин борборго келишип, өздөрүнүн жакшы ой пикирлерин, сунуштарын айтып, кыргыз тилин, анын маданиятын кантип өнүктүрсөк жакшы болот деген ойлорду айтып, анан ушул кыргыз тилине, кыргыз маданиятына тиешелүү болгон иш-чараларды ошол борборлор аркылуу аткарып атат да. Жана ошондой эле мына жакында ушул Борбордук Азиянын дагы биз бир борборун ачтык. Бул Ушмоп деген биздин атайы чоң школабыз бар. Ошол жерде иштеп атат. Бүгүнкү күндө ал $50.000 алып келди. Мына сырттан өздөрү Ош мамлекеттик университетке $50.000 алып келип, 4 кабинетти эң акыркы техникалар менен жабдып, ошол жерде тил курстарын үйрөтүп атат. Мына бүгүнкү күндө 30га жакын айрыкча ушул жетекчилерди англис тилдерин үйрөтүү боюнча мына бүгүн азыр 2 группа, даже 3 группа болуп, 3 группа болуп бөлүнүп иштеп, мына жакында экзамендерди, тесттерин тапшырат. Ушундай иш-чараларды Бул азыркы айтканыңыз, жетекчилерди өзгөчө ошо англис тилин үйрөтүү боюнча проектиңиз, бул мамлекеттин саясатына дагы абдан талп келет экен да. Жакында эле билим берүү министринин министрлиги ушундай бир билдирүү таратты. Ошо чет тилдерин билүүгө, өзгөчө ошо англис тилин билүүгө университеттердин мугалимдерине да бир басым коюлары кабарланды да. Атагай ушул проекттердин алкагында, чет өлкөлүк байланыштардын алкагында академиялык мобилдүүлүк боюнча чет өлкөдө бизге келип да билим алып аткан көптөгөн студенттер бар да. Аларга түзүлгөн шарттар, алардын негизги көйгөйлөрүн чечүү маселелери жөнүндө да айтсаңыз. Ушул Ош мамлекеттик университетинде ушул жогоруда мен айтып өткөндөй академиялык мобилдүүлүк деген бул бир эле ошо Ош мамлекеттик университетинен чыккан гана студенттер, окуучулар эсептелбестен, ошол биз менен келишимдерди түзгөн чет элдик абройлуу алдыңкы ошол биз айрыкча дүйнөдөгү QS рейтингде 1000дикке кирген университеттерден келген окутуучуларга, ошол университеттен келген студенттерге дагы акыркы мезгилдерде биз басым жасап атабыз да. Мына жакында эле бизге Япониядан волонтерлор келди. Мына 3 март күнү Франциядан 2 волонтер келип атат. Америкадан дагы азыр бүгүнкү күндө 2 волонтерубуз бар. Булардын бардыгы ошо биздин филология институтунда эмгектенип, ошол студенттерге лекцияларды өтүп, үйрөтүп жатат да. Ал бүгүнкү күндө биздин Ош мамлекеттик университетинде академиялык мобилдүүлүккө келген ошол чет элден, чет өлкөдөн, айрыкча Казакстандан, Өзбекстандан албаганда чет эл Европа мамлекеттеринен келген студенттердин саны дагы жылдага караганда бир кыйла жогорулады да. Бүгүнкү күндө 20, даже Казакстан менен кошкондо 40тан ашык студенттерибиз бүгүнкү күндө окуп атышат.
Жакшы агай, ушулардын келип кетүүсүндө укуктук жактан кандайдыр бир маселелер болбойт да? Сиздердин бөлүм ушул нерсени алдын алып бүт контролдоп карап турасыздар да, уюштуруу иштерин. Бул академиялык мобилдүүлүккө айрыкча ошол биз келишимдерди түзгөндө ошол келген студенттердин, келген окутуучулардын укуктары, жашоо шарттары, алар боюнча баардык келишимдерге кол коюлган. Биз Ош мамлекеттик университети тарабынан биз бекер жатаканаларды беребиз. Аларга камсыз кылышыбыз керек. Биздин студенттерибиз, биздин окутуучуларыбыз барганда дагы алар ошондой шарттары менен жатаканаларды бекер көрсөтүшөт да. Вот агай, ушул негизи эл аралык байланыштын натыйжасында биз Ош мамлекеттик университети кайсы бир өлкөлөргө бир артыкчылык береби же бар негизги кызматташууда кайсы критерийлерге көңүл бурулат? Анан акыркы мезгилде университетте кандай бир тенденция байкалат? Өткөндө бир ректор менен маектешкенде бир жакшы сөз айтты эле да. Мурда университетибиз чет өлкөгө чыкканда мүмкүн болушунча өзүн таанытууга аракет кылса, азыр барган эле жерде биз менен кызматташууга кызыктар болгон университеттер, тараптардын пайда болгондугу кубандырат мени деп айтты эле да. Ушул тенденция, ушул нерселерди сиз да байкайсызбы? Биз менен университет менен кызматташууга өздөрү биринчи кезекте кол сунган, иштешели деп сунуш берген тараптардын тенденциясы кандай болуп атат? Мен азыр айтсам өтө ашыкча болбос. Мен мына иштегениме 1,5 жыл болду. Азыркы мезгилде биз бир дагы чет жактагы университеттер менен келишимдерди түзөбүз деп барбайбыз. Бүгүнкү мен айтып өткөндө келишимдерибиздин сан жагынан бизге жетиштүү. Бирок ушул биздин Ош мамлекеттик университети бул Орто Азиядагы саны жагынан да бүгүнкү күндө биздин эми студенттерибиздин саны 50 миңге чукул да, 50 миңге жакын студенттерибиз окуйт. Анан Орто Азияда эң белгилүү, эң алдыңкы университет болуп калды да. Мына бул быйыл жакында эле бир күздө чыкты го. QS Азия QS рейтингинде биз 260 орунду, ал эми Орто Азияда 13 орунду алышыбыз, ушул позицияга чыгышыбыз биз Ош мамлекеттик университетинин дагы бир жолу мындай жогорку бир тепкичке көтөрүлдү деп айтсам жаңылышпаймын да. Мына ушул рейтингке чыккандан кийин азыркы мезгилдерде биздин ушу Ош мамлекеттик университети менен кызматташууга даяр, кызматташабыз деген университеттердин саны күндөн күнгө өсүүдө. Ушундай эле биздин эл аралык деңгээлибиз демек өсүп атса, ошонун жанында жоопкерчилик да сөзсүз түрдө көтөрүлөт да. Сиз ушул тармакты жетектеген проректор катары кандайдыр бир жоопкерчиликти байкайсызбы? Себеби түзүлгөн келишимдерди сапаттуу ишке ашыруу, анан ошол эле суроонун алкагында алдыда да кандай максат пландар бар? Эми биз мына азыр мен жогоруда айткандай ушу 400 келишимдердин биз баардыгын инвентаризацияладык да. Мен келгенден баштап кайсы ушу 400 келишим кайсылары иштейт, кайсылары иштебейт, кайсылары Ош мамлекеттик университетинин аброюн көтөрүүгө салым кошот же кошпойт. Мына ошондой кылып туруп бүгүнкү күндө биз баардыгын иргеп мындай жолго коюп алдык да. Азыркы мезгилдерде көбүнчө мына бул биз Өзбекстан Республикасы менен Казакстан Республикасындагы окуу жайлары менен акыркы мезгилдерде мындай өтө тыгыз жакшы иштешип атабыз да. Анан айрыкча дагы Түркия мамлекети менен Түркиянын дагы бир 60тан ашык университеттери менен биздин келишимдерибиз бар да. Анан дагы бир нерсени айтып коюучу нерсе, мына бүгүнкү күндө Түштүк Корея, мен былтыр мен өзүм дагы делегацияны баштап барып келдим эле. Түштүк Кореянын бир 20дан ашык, 28 университети менен биздин бүгүнкү күндө келишимдерибиз бар. Алардын бир 6-7 университети бул дүйнөдөгү 1000 топтукка ушу 500 эң алдыңкы 500 позицияны кармаган университеттер да.
Бул дагы өтө биздин университет үчүн өтө чоң ийгилик болуп эсептелет. Мына кече эле 15ке жакын чыгыштануу институтунун студенттерин ошол Түштүк Кореяга жөнөттүк да. Бүгүнкү күндө жалпы Түштүк Кореяда 50ден ашык студенттерибиз ошол жакта академиялык мамилдүүлүктө жүрүшөт. Ага бизге бөлүнгөн убакытта соңуна жакындап калды. Ошол акыркы суроо болсун. Буюрса, ошол Ош мамлекеттик университетинин сырткы байланыштар тармагындагы негизги бир долбоорлор жөнүндө, алдыдагы максат пландар жөнүндө айтып берсеңиз. Сентябрда биздин ректорубуз ар бир бөлүмдөргө ушундай KPI-ларды же болбосо милдеттерди, максаттарды койду. Биз ушул академиялык мамилдүүлүктөрдү санын көбөйтүү, айрыкча Европанын, Азиянын эң алдыңкы университеттери менен келишимдерди түзүү, ошол жака академиялык мамилдүүлүккө студенттерди көбүрөөк чыгаруу, илимий стажировкаларды, конференцияларды уюштуруулардын көлөмүн жылдага караганда көбөйтүү. Ушу негизги максаттарыбыздын бири. Рахмат агай, ушул жакшы максаттарды белгилеп аракет кылып атыпсыздар. Кудайым күч кубат берсин. Жакында мына өзүңүз айтып калдыңыз, иш сапарга дагы бир ушул сырткы байланыштын алкагында жөнөп аткан экенсиз. Сапарыңыз да байсалдуу болсун. Буюрса, ал жактан да барып жакшы бир жаңылыктар менен келсеңиз, аны да ушундай отуруп бир маектешебиз деген ниеттемин. Сапарыңыз байсалдуу болсун. Баштаган ишиңизге жараткан күч кубат берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Ош мамлекеттик университетинин сырткы байланыштар боюнча бүгүнкү абалын жана келечек максаттарын кеп кылдык. Кийинки жолу көрүшкөнгө чейин коштошобуз. Саламатта туруңуздар.